Рак оорусу менен табигый жол аркылуу күрөшүүнүн бир түрү катары кадимки базилик эсептелинет. Базилик дүйнө жүзүнүн бардык бурчунда ашкана чөптөрүнүн бир түрү катары өстүрүлүп келет. Орто Азияда райкан, рейхан, райхон, риан деп да аталат. Райкан бир жылдык бадал же бадал сымал өсүмдүктөрдүн бир түрү. Анын 150-гө жакын жапайы түрү бар. Кыргызстандын түштүгүндө бул өсүмдүктү дээрлик ар бир үйдө жолуктурасыз. Базилик башка чөптөрдөн айырмаланып, ден соолукка тийгизген өзгөчө таасири менен бүт дүйнөгө белгилүү болуп келет. Базиликтин ден соолукка кандай пайдасы жана кандай зыяны бар десеңиз, анда төмөндөгү маалымат сиз үчүн. Базиликтин пайдалары. Рак оорусун алдын алат. Изилдөөлөрдүн жыйынтыгы боюнча базилик рактын бир канча түрлөрүн алдын алуучу касиетке ээ экендиги тастыкталган. Курамында болгон күчтүү антиоксидант компоненттери пайда болгон шишиктерден, клеткалардын зыян тартуусун коргойт. Мунун натыйжасында тери рагы, эмчек рагы, ооз рагы жана башка рактын бир канча түрүнүн пайда болушунун алдын алат. Базиликти күнүмдүк тамактарда колдонуу менен рак ооруларынын алдын алса болот. Иммунитетти күчөтөт. Базиликтин иммунитетти көтөрүүдө пайдасы көп. Анын курамында жугуштуу ооруларга каршы күрөшкөн 20дан ашуун химиялык заттар бар. Бул өсүмдүк ошол эле учурда суук тийүү, сасык тумоо сыяктуу ооруларды жеңүүдө вирустардын өлтүрүлүшүнө жардам берет. Жүрөктү коргойт. Базиликтин курамында эвгенол аттуу күчтүү бир антиоксидант компоненти бар. Бул компонент кан басымын көзөмөлгө алып, холестериндин деңгээлин азайтып, жүрөктү коргойт. Жүрөк ооруларынын алдын алуу үчүн күн сайын тамак ашыңызга белгилүү бир өлчөмдө кошуп жесеңиз болот. Жүрөктү коргоо менен бирге холестериндин деңгээлин түшүрүүгө да жардам берет. Көздүн жакшы көрүүсүнө пайда. Жаңы жуулунган базилик жалбырагынын 100 граммында бир адамга бир күндө керек болуучу А витаминин алууга болот. Бул витамин көздүн жакшы көрүүсү үчүн керек болгон эң негизги зат. Базиликтин суусу ооруган көздөргө жана витаминдин жетишсиздигинен пайда болгон кечки көрбөй калууларга чечүүчү жол десек дагы болот. Бөйрөк ташынан алдын алат. Бул өсүмдүктүн жалбырактары бөйрөктөрдүн саламатта болуусунда таасири чоң. Базилик суусунун бал менен болгон аралашмасы заара чыгаруучу жолдордун катышуусу менен бөйрөктөгү таштарды тазалоодо жардам берет. Тери жана чачка пайда. Сулуулук үчүн базиликтин пайдасы көп. Тери жана чач маселелерин чечүүдө табигый таза өсүмдүк жардамга келет. Чачтардын түшүүсүн азайтып, күчтүү кылат. Антисептикалык жакшыртуучу өзгөчөлүккө ээ болгон базилик теридеги жараларга, кесилген жерлердин бүтүүсүнө жана тери ооруларына жардам берет. Ич көпкөндө жардам берет. Базиликтин жалбырагындагы Р витаминдин булагы, рутин жана А провитамини көп болгондуктан ич көпкөндө жакшы жардам берет. Ошондой эле ичтеги курттарды өлтүрүш үчүн да колдонулат. Базиликтин зыяндары. Кош бойлуулук жана эмизүү. Тамактардын ичинде аз өлчөмдө колдонулган базилик кош бойлууларга жана эмчек эмизген аялдарга коркунучу жок. Ишенимдүү түрдө жей берсе болот. Бирок белгиленген өлчөмдөн көп колдонуу баланын жана эненин ден соолугуна зыян. Кан айлануунун бузулушу. Базиликтеги майлар жана экстракттар кандын уюшун жайлатат жана кандын агышын тездетет. Мунун натыйжасында кан айлануунун бузулушуна алып келиши мүмкүн. Ушул себептен базиликти өлчөмүнөн ашык колдонууга болбойт. Төмөнкү кан басым. Курамындагы экстракттар кишинин кан басымын түшүрүшү мүмкүн. Теория боюнча базиликтин курамындагы экстракттар кан басымы төмөн болгон кишинин кан басымын мурдагыдан да төмөндөтүп салышы мүмкүн. Мындан улам кан басымы төмөн болгондорго базиликти күнүмдүк тамактарда такай колдонуусу сунуш кылынбайт. Хирургиялык. Май жана экстракттардан турган курамга ээ болгон базилик кандын уюшун жайлатышы мүмкүн. Теорияда айтылгандай, курамындагы май жана экстракттар хирургиялык операция убагында кандын агышын күчөтүп салат. Ушул себептен белгиленген операциядан эң аз дегенде 2 жума мурун базиликти тамак ашта колдонууну токтотуу керек болот. Жогорудагы кеңештер сизге жаккан болсо, жакты белгисин басып, видеону досторуңуз менен бөлүшүп коюңуз. Биздин каналдагы видеолор бир гана сиздерге арналат.